Maşına Keji kanalı özün videoların tartuğunu ulantuda. Biz Oş şaarındagı Japalak Автоуна базарындабыз. Бүгүн 23 август 2020 жыл, апта күнгө жекшемби. Азыркы ушул сиздерге тартуулап жаткан видеом бул байкап турганыңыздардай Навес катарындагы Навестеги автоунолор болот. Видеолорубузга класс басып комментарий калтырганды унутпаңыздар. Биринчи ушул Hyundai Avante 4'ten баштай берели. Моторун ачсак жанында мына байкап атсаңыздар таптаза. Мындай караганда заводтон чыккандай эле болду. Оолда турат. Машина дагы өзү таза көрүнөт. 4 айнектен аркасында 4 партроник датчиги бар экен. Koyulgan bamperinde başkaru basıçları multi rol oturuşları koja klimat kontrolde elektronlu monokromlu displeyde koробка автомат iPod AUX USB выход разъемдары бар подогрев сидений бар Bluetooth дагы бар дейт поддержка кылат экен мультимедиясында так эм Kağızı çok okey la. Yılı kança? 2010. Abiyo mu? 1.6. Bağısı kança oldu otat? Bağısı 7000 soru otat. 7000 dolar. Telefon nomer? Telefon nomer 0755. 0755. 02-02-50. 02-02-50. Honda Jazz. Спицевый өзүн литый диштеринде 2008 жылы чыгарылган объему 1.4 коробка вариатор эсин байланыш номер 551-66-20-20 айтылыш баасы 7000 доллар уктоуна жабы экен салонунда көрсөтүп коелу Honda Jazz Dört döngülü öteyen jaykı protektorları jakşı. 2003 yılı çıkarılgan abiyomu 1.3 koробка механика. Esim balyanış nomeri 551-191-929. Stop сигналдары арканкыда рестайлинг. Повторитель поворотлары дагы бар күскүсүндө. Алдын кайнектер электро көтөр күчтү. Boğası 380 bile. 380 bin son. Probegi kança olup aldı? 400 bin kilometre. Özünlükü deydi. Kia Morning. Tumanikter bar. Anda kuyulgan cislerde. 4-4'ten jaykı. Döngülöktörü. 2009 yılı çıkarılgan. Koробка автомат. Объемы 1. Bak. Salon görsete getirdi. 4 айнектен электро көтөрү күчтөө, блокировкалар менен электро корректировка бүскүлөрү, отургучтары да алькантара, кожа, ткань материал. Так, бул жагында кондиционер бар, подогрев сидений жок. А, бар экен, подогрев сидений бар. Жакшы. Пробег канча болот эле? 128 000 километр. Баасы 320 000 сом. Бул жагында 2 партроник датчиги дагы бар экен. Мына урматтуу көрүүчүлөр, тюнингделген Avante 4. Байкасаңыздар, дневной ходовойлор дагы бул светодиодкаларда. Дөңгөлөктөрү дагы өзгөчө, мындай куюлган дисктерде жана низкопрофильный протекторлорда жакшы. Размерлери 215-40-18. Мынакей пауза басып да өзүңүздөр дагы кошумча комплектацияларында көрүп алсаңыздар болот. Жылы канча мунуку?
2010 коробка автомат. Эйсин баланс номер карла. Объему 1. 6. Арка жагынан көрүнүшү. Обвестер бар. Мындай диффузорлор. Төрт патроник датчиги. Мынаки текшерип коёло. Аба чыгып атат. Бул жагынан дагы аба чыгып атат. Иштеткен булар. Кебиркилер бая муляжный эле болуп калат. Эки камера заднего вида бар экен. Спойлер стоп сигналы менен. Мына салонда көрсөтөлү. Мына заводской парда. Заводской парда. Башкаруу кнопкалары. Люк. Отуруштар мынанда кызыл, кара. Атай мынандай спортивный вариантта жасалган подогрев сиденье жана вентиляция деген мынаки ушул. Болот ушул жактан. Подогрев болсо бул жактагы кнопкалардан. Монитор коюлган атайын. Пробеги 117797 километрди көрсөтүп атат. Климат контроль да электронный. Мен моторун ачсаң да көрсөтүп коёлу. Мынаки баягы ава подсос кыла турганда спортивный варианттагы бул дагы жакшы неме. Жана ушул эле адамга караштуу мына Hyundai Grandeur. Grandeur деп коебуз. Бул эми мындай караганда бизнес класстагы автоуна. Алдында 4 патроник датчиги. Мындай хром дисктерде 4 дөңгөлөгө тең жайкы. 2011 жылы чыгарылган, объему 2.4. Эсим байланыш номерин дагы кайталап коеюн. 555 53 83 83. Жагында электро регулировка, отургучтары, башкаруу баскычтары. Отургучтарда мында кожа, катуу кожадан калың. Штатный монитор, бул жагында DVD, бардык форматтагыларды окуйт, Bluetooth дагы бар. Антизанос, авто парковка, подогрев сиденья. Бул дагы өзү айткандай бизнес класс болгон үчүн аябай жакшы навороттору бар. Климат и круиз контроль, климат контроль. Арканкы отургучтарында көрсөтө кетейин. Бул жагында дагы арканкы жүргүнчүлөр өзүнө ылайыкташтырып дагы подогрев сиденья менен кошо климатты дагы ыңгайлаштырып алса болот. Бунун баасы канча болот? 11000 доллар. Mercedes-Benz S-класс. 221-чи кузовта. Бул да мындай обвестерде. Он сегиз дюймдук шиналары. 2005 жылы чыгарылган, объему 3.5. Коробка автомат. Эсим байланыш номери 755 15 01 01. Автоуна жабык экен. Мындай көрсөтүп коёр эле. Салон. Ачып берди мына эс. Жок, ачылган жок. Ачылды. Ачылып тур. Мынаки баскычтарын жөн эле көрсөтүп коеюн. Без комментарий эле. Пробеги 261142 километр. Бул жагында аябай кызыктуу му джойстиги. Отургучтары мындай ачык боз түстөгү кожа. Баасы 11000 беле?
9000 dolar. Kemi bardağı deydi.